Ак Ордо 3 конушунан 5 соток жер срочно сатылат. Ассалому алейкум, туугандар! Базар жок каналы бүгүн Бишкек шаарынын түштүк тарабы, Ак Ордо 3 конушунда турат. Ушул жерден 5 соток жер узун туурасы 9,5га 10 болгон фундаменти менен сатылаттыр. Азыркы чыгарылышта сиздерге ошол жөнүндө маалымат берем. Биринчи эле болуп сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул жака Бишкек шаарынан 192 маршрутка келет. Ушул 192 маршрутканын конечныйине жакын жерде жайгашкан сатылуучу участок. Мынакей, азыр мынау Нур Ордо көчөсү, сатылуучу участок жайгашкан көчө. 192 маршрутканын конечный ушул жерден 150-200 метрдей батышта жайгашкан. Мынакей, туугандар, сиздер Бишкек шаарынан 192 маршрутка менен келип жатсаңыздар, бул жакта Жаш Тилек көчөсүн көрө аласыздар. Ошол Жаш Тилек көчөсүнүн кийинки көчө бул Нур Ордо көчөсү болот экен. Туш тарабында «Касса Энергосбыт» деген мындай дүкөн да бар экен. Ушул дүкөндүн тушундагы көчө менен 500 метрдей, даже 500 метрге деле жетпейт, 300 метрдей түндүктү карай басып барсаңыздар, сол тарапта сатылуучу участок жайгашкан. Туугандар, бул көчөнүн аты Нур Ордо көчөсү. Киргенде эле көчөгө оң тарапта мындай чоң особняк да бар экен, сол тарабы пустой жер. Туугандар, лайктан басып, өз оюңузду комментарийге жазып турабыз. Калган маалыматтарды азыр видеонун жүрүшүндө берем. Туугандар, 350 метрдей түндүктү карай басып келип, сатылуучу участокко да жетип келип калдым. Туугандар, мына ушул Нур Ордо көчөсү менен түндүктү карай басып келгениңиздерде сол тарапта жайгашкан. Мына бул үйдөн кийинки участок болуп калат экен. Жердин аянты 5 соток. Жана айткандай эле, бул жакта узун туурасы 9,5га 10 болгон фундаменти да бар и бир аз курулуш үчүн шагылдар да бар экен. Жаны бул шагылдар менен сиздер ички тарабын толтурсаңыздар деле болот. Үй ээси жок болгонго байланыштуу маалыматтарды өзүм эле берем сиздерге азыр. Бийиктиги 1 метрдей бийиктикте куюлуптур фундаменттин. Анан мектепке бул конуштун балдары Ак Ордонун мектебине барышат экен. Суу, свет бар. Участоктун документинде кызыл китеп бар экен, участок ээсинин атында, проблема жок документтер боюнча, туугандар. Анан мына бул жагында шагыл эле дагы бар экен, бир аз чоң таштар менен. Границалар негизинен келсеңиздер, кимден ким алам десе, участок ээси ушул жерден 5 соток жерди ажыратып бере алат. Андан ары суу, светти айттым, бар, свет бар, туугандар. Суу бул жактан трубалар өткөн, аны өзүңүздөр киргизип алышыңыздар керек. Баасыны 13 800 доллар деп атышат, сүйлөшүүлөр болот. Ээсинин номерин экранга жана описанияга калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Туугандар, Ак Ордо 3 конушу, 5 соток жер, фундаменти 9,5га 10, 192 маршрутканын конечныйине 500 метрдей аралыкта жайгашкан, Бишкек шаарынын түштүк тарабы. Туугандар, негизги маалыматтарды дагы бир жолу кайталап кеттим, айыпка буйрубайсыздар. Негизинен бул маалыматтар участок алуучуга негизинен керектүү маалыматтар ушулар, туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта калыңыздар, туугандар.